9-10 миңге ылайыкташкан достук чек ара бекетинен күн сайын 13-14 миңдин тегерегиндеги адам өтүүдө. Булардын көпчүлүк бөлүгү эки өлкөдөгү тууган уругуна каттагандар. Ошол эле мезгилде чек аранын ачылышы менен соода сатык жүргүзүүнү колго алгандар да көбөйдү. Алар күн сайын тиричилик техникалары өңдүү оор буюмдарды көтөрүп өтүшөт. Адамдын көптүгүнөн жүк ташуучу унааларда да узун кезек пайда болот. Өзбекстан сементин жүктөгөнүбүзгө мына канча болду? 4 күн, 5 күн болуяпты да, şu өтө алмайбыз. Şular tez tez ötkürküsü üzerine hem cakşı bolattı. Doğru mu? Sementler köp boladı, serop boladı. Yani ne mi diyeyim şimdi? Şu hareket kılı bizi hem tez tez ötkürüşse. Кыргыз-Өзбек чек арасынын ачылышы эки мамлекеттин экономикалык абалына пайда алып келди. Анткени сооданын эркин жүргүзүлгөнү, экспорт, импорттун жанданганы казынага кошумча каражат толтурууда. Бирок бул мүмкүнчүлүктөн пайдалануу аракети кыргыз өкмөтүндө солгон. Өзбекстандан келген экспорт өсүп, коңшу өлкөгө товар сатуу жогорку чекке чыга элек. Бизде шарттар түзүлбөгөндүктөн бүтүндөй өлкө эмес, айрым облус, райондор гана пайда көрүүдө дешет экономисттер. Карасуу районунун Ош шаарынын масштабында кандайдыр бир жергиликтүү масштабтагы экономикалык жылыштар болушу мүмкүн. Ал бар, болуп атат. Ал бир үй бүлөгө, бир регионго, районго тиешеси бар. Бирок жалпы мамлекеттик масштабта биз чоң экономикалык пайда ала албай атабыз. Облыстык же райондук масштабтагы бийлик өкүлдөрү өзүнүн экономикалык рычагтар, механизмдерин колдоно албай атат да. Маселе мына ушундай болот. Кыргызстандык ишкерлерге шарт түзүп бериш керек, өзбекстандык ишкерлерге шарт түзүп бериш керек, аларга салык жагынан кандайдыр бир жеңилдиктерди бериш керек. Достуктун ачылышы менен Карасуу базарындагы соода жанданды. Ошол эле учурда коңшу өлкөдөн келген айыл чарба өсүмдүктөрү жергиликтүү ишкерлерде атаандаштык жаратты. Мындан дыйкандар базарда соода кылгандар жабыр тартууда. Бирок бул утурумдук экенин мындай атаандаштык ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн ишин жакшыртаарын адистер эскертет. Азыркы учурда эми ишкерлердин көпчүлүгү буга сын көз караш менен карап атат. Өзбекстандан арзан продукция кирип, биздин продукцияларыбыз алардын алдында атаандаштыкка туруштук бере албай калды деген ойлор айтылып атат. Бирок бунун келечеги жакшы. Себеби келечегинде биздин ички рынокту биз дайым эле калкалап жүрө албайбыз да. Ошондуктан атаандаштык канчалык күчөгөн сайын кыргызстандык ишкерлер дагы бир сыйра чыйыр алып жакшы ошол дүйнөлүк рынокко, сырткы рынокторго иштеген үйрөнөт да. Бирок эки өлкөгө жүк ташууда аткезчилик күч алып кетүү коркунучу бар. Демек мыйзамсыз жол менен жүк ташыгандар казынадан кыйгап өтүшү мүмкүн. Ушул жагдайда да тиешелүү тараптар көзөмөлгө алышы шарт. Чек аранын ачылышы менен Өзбекстан кыргызстандык туристтерди өзүнө тарта алды. Бул коңшу өлкөдө туризмдин өнүккөнү жана арзанчылыктын белгисин билдирет. Ал эми Кыргызстанда туризм тармагы аксаган акыбалда турат. Адистер бул тармакты жакшыртуу менен бюджетке пайда алып келүүгө болорун билдиришет. Өзбекстандын тарыхый шаарларына каттаган туристтердин агымы 4 эсе өсүптүр. Бул деген ошол эле мүмкүнчүлүктү биз дагы ошо Өзбекстандан Кыргызстанга келип жаткан туристтердин эсебинен биз дагы ошол көрсөткүчтү биз дагы 4 эседен кем эмес өстүрсөк болот. Айтор достук чек ара бекетинин ачылышынан эки өлкө тең олуттуу зыян тарткан жок. Экономикага тийгизген таасири жакшы. Биз бул багытта өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүнөн маалымат алуу аракетибизден майнап чыкпады. Өкүлчүлүктөн бул багытта түшүнүп, жооп берүүчү адам табылган жок. Азиза Пусурманкулова, Аскар Маматисаков, 7-канал, Ош шаары.